Саламатсыздарбы, эфирде Нарын жаңылыктар маалымат программасынын жума күнкү чыгарылышы менен тааныштырып, студияда мен Жазгүл Усубалиева алдыдагы мүнөттө. Өлкө аймагында күз кыш мезгилине даярдыктар кызуу жүрүүдө. Бул тууралуу энергетика министри Талайбек Ибраев билдирди. Облыста январь-июнь айларынын жыйынтыгы менен 2447,18 миллион сомдук өнөр жай продукциясы өндүрүлүп, бул көрсөткүч өткөн жылга салыштырмалуу 371,16 миллион сомго көбөйгөн. Өнөр жай продукциясы боюнча 2447 миллион сомду түзүп, физикалык көлөм индекси 109% түзүп отурат. Манас бабабыз соң көлдү жайлаганба, адам көтөрө албаган таштар кантип ал жерлерде жайгашып калды? Бул суроолорго кесиптешим Максат Абдрахманов жооп издеген. Ушундай көлөмдөгү таштар жергиликтүү тургундардын айтымына караганда ушул тегеректе дагы. Кыргызстанда учурда 2024-2025 жылдагы күз кыш мезгилине карата даярдыктар кызуу жүрүүдө. Бул тууралуу энергетика министри Талайбек Ибраев билдирди. Анын айтымында жалпысынан республика боюнча бардык КЭС-терде, райондук электр тармактар ишканаларында, жылуулук ишканаларында жаңылоо жана оңдоп түзөө иштери аткарылууда. Ошондой эле Бишкек жылуулук электр борборунда ремонт иштери жүрүүдө. Аны башка кытайлык компания жүргүзүп, бул ишке 300 адам тартылган. Алардан 68 инженерлер. Бардык иштер күз кыш жылытуу мезгилине чейин бүткөрүлөт, деди Ибраев. 2024 жылдын январь-июнь айларынын жыйынтыгы менен 2447,18 миллион сомдук өнөр жай продукциясы өндүрүлүп, 2023 жылдын ушул мезгилине салыштырмалуу 371,16 миллион сомго көбөйгөн, же өсүү темпи 117,9% түздү. Бул тууралуу маалымат быйылкы жылдын 6 айлыктын жыйынтыктары жөнүндө маалымат жыйынында айтылды. Алдыда кененирээк. Ошондой эле электрондук базалар боюнча бүгүн үстүбүздө жылдын артта калган 6 айында аткарылган иштердин жыйынтыгын чыгарган облустук коллегиялык отурум өткөрүлдү. Анда А дегенде эле облустун социалдык, экономикалык жана өнөр жай продукциясын өндүрүү көлөмү боюнча баяндама айтылды. Маалыматка ылайык, 6 ай аралыгында облус боюнча 2,447,800 миллион сомдук өнөр жай продукциясы өндүрүлүп, бул көрсөткүч өткөн жылдын ушул мезгилине караганда 371 миллион сомго көбөйгөн. Райондор боюнча алганда физикалык көлөмдүн индекси Нарын районунан башка бардык райондордо жана Нарын шаарында 100% кем эмес аткарылган. Нарын районунун өнөр жай өндүрүшүн көлөмү 93,2% түзгөн. Себеби Премьер права ЖЧКсы тарабынан жыл башынан бери продукция өндүрүлгөн эмес. Жыл башынан бери 804,000 тонна көмүр өндүрүлгөн. Айыл чарбасында берилген бардык тапшырмалар толук аткарылган. Аткарылган иштердин натыйжасында артталган жылдарга салыштырмалуу облустун көрсөткүчү өлкө боюнча бир тепкичке көтөрүлгөн. Бизден кийин Жалал-Абад, Баткен жана Ош облусу. Демек, бул жерде жыл өткөн сайын биздин экономикабызда өсүштөр болуп атат дегенди белгилеп айтсак болот. Инвестициялар боюнча, капитал салымдар жана курулуштар боюнча маалымат айта кетсек, бул жерде дагы өсүш болду. Бардык капитал салымдар 1,363,14 миңди түздү. Өсүү темпи 149,5%. Эгерде айта турган болсок, республикалык бюджеттин 275 миллион сом, ишкана уюмдардын каражаттары 59 миллион сом, чет өлкөлүк кредиттер 402,1 миллион сом, чет өлкөлүк гранттар 178,4 миллион сом. Калктын каражаты 448,5 миллион сом ушул жака салынды. Ошол эле маалда көңүл буруучу көйгөйлөр да жок эмес. Маселен, Алтайдын жыйынтыгы менен айрым райондордо салыктын түрлөрүн чогултууда, карыздарды өндүрүүдө иш солгон. Тагыраагы мамлекеттик бюджеттин киреше бөлүгүнүн планы Актала районунда 86,16% гана аткарылса, Атбаш району 85,19% жана Нарын шаарында 99,16% аткарылган эмес. Бүт эле тармакта темпрос да бар да. Биз коюлган планга таянышыбыз керек да. Сиздин катышууңуз менен Нарын шаарынын салык кызматы менен план коюлганда туурабы? Ошондо анда аткарбайсыңар, анда өзүңөр макул берип эмне үчүн аткарбайсыңар? Ал эми облустун социалдык абалы боюнча айтсак, 6 ай аралыгында бир катар жетишкендиктерге секирик жазылган. Тактап айтканда, убакыттын бул аралыгында билим берүүнүн сапаты кыйла өсүш берген. Маселен, өткөн жылы билим сапаты 53,1% болсо, быйылкы жылы бул көрсөткүч 15%га чейин өсүп, билим сапаты 68,4% түзгөн. Мындай жыйынтыктын арты менен Нарын облусу өлкө боюнча 3-чү орунга көтөрүлгөн. Бирок дагы деле жетишсиздиктер бар. Алтынбек Калдарович 2 жылдан бери эле айтып келатат, айлыктар кескин түрдө көтөрүлдү.
Бирок балдардын билим сапаты анчалык көтөрүлгөн жок. Мугалимдердин өздөрүнүн дагы билим сапаты кыйратып эмес деп. Ошон үчүн биз да сунуш киргизип атабыз. 2 жылда бир жолдон кем эмес сөзсүз түрдө аттестациядан өткөрүп туруп. Муну үчүн токтомго өзгөртүү киргизиш керек экен, биз токтомдун долбоорун даярдап койдук бүгүнкү күнү. Мындан сырткары отурумдун күн тартибинде жарандардын кайрылууларын кароо тартиби көтөрүлдү. Анда маалымдалгандай 6 ай ичинде Нарын облусунун аймагында жергиликтүү мамлекеттик администрацияларга жана жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдарына 4477 кайрылуу түшкөн. Бул кайрылууларга жооп берүү боюнча да айрым айыл аймактарда кемчиликтер кеткен. Ошондой эле айрым айыл аймак башчылары коомдук жолугушууларда айтылган көйгөйлөрдү көңүл сыртында, кагаз бетинде калтырышкан. Коллегиянын чечимин төмөнкүлөр тапшырууну сунуштайбыз. Биринчи, жетекчилердин ишмердүүлүгүн аныктоодогу эң маанилүү критерийлердин бири болуп, жарандардын кайрылуулары боюнча иштин натыйжалуулугу экендигин жана берилген тапшырмалардын тийиштүү түрдө аткарбаган жетекчилерге принципиалдык баа берилип, тартиптик чара колдонууну. Бул боюнча отурумда облус башчысы тарабынан ишти начар алып барган айыл өкмөт башчылары тез келип, мындан ары мамиле катуу болорун эскертти. Ошондой эле ал айыл өкмөттөрдүн иштөөсүнө тиешелүү шарттар түзүлүп, колдоо иретинде каражат, унаалар дагы алынып берилгенин карабастан, айрым тармактарда көрсөткүчтөр канааттандыралык эмес экенине токтолуп, кагаз иштерин алып бара албаган айыл өкмөттөрдүн ишин сынга алды. Көзөмөлгө алгыла, мен айттым эле, мен былтыр айтып атканмын, биз чара көрөбүз да бездейбиз деген деп. За бездействие чара көргүлө мына мындан кийин. Эгерде функционалдык милдетин тийиштүү деңгээлде аткарбай атабы, бизде ошондой берене бар, туурабы? За действие это понятно. Мыйзамсыз бир жерде нарушение кыла турган болсоңуздар, Кончубек Исламович, катуу көзөмөлгө алыңыз. Бириңиздер да анан мага келбегиле, жалынып суранып, мындай болуп калды эле, тигиндей болуп калды эле. Акча каражат, бош акча каражат жатпаш керек эсепте, бардык иштетилиш керек. Иштетилгенде мыйзамдуу иштетилиш керек. Сет боюнча иштей албагандар уят нерсе да бул башынан. Мындан сырткары отурумда мал жандыктарды идентификациядан маалында өткөрүү боюнча да кеп козголду. Анда облус башчысы жалпы облус тургундарына кайрылып, идентификациядан өткөрүү учурдун талабы экенин белгилеп, эгер анда иштер аткарылбаса идентүүлүгү жок мал жандык мамлекетке кайтарылып кетэрин белгиледи. Жарым жылда биз жаңы, значит, төл болуп атат да, төл да болуп атат. Базага түшпөгөн малдын саны дагы учетко коюлуп базага кирип атат да мына 46361 6 айдын ичинде. Бул жерде бир аз учет жакшы болуп калышы мүмкүн, турабы Солтович? Биркование болуп атат. Анан элге түшүндүрүп айткыла, азыр ар бир мүлктүн сеникиби мүлк, анын доказать этиш керек. Бирк алып туруп биркалатып коюш керек да. Жок бу биркасы, анда доход государства конфискация кылышыбыз мүмкүн. Урдалган, бекиткен ушундайга туура келип атат да. Ушуну жакшы түшүндүрүп айткыла. Анан учет дагы статком. Учет быйылкы учету уже башкача болуш керек. Мына мен силерге атайын окуп берип атам. Атайын мына цифралар менен олтуруп мына салыштырып, алдыда кетип калган цифраны эстеп мына идентификациядан өткөн мал мына базага жаңыдан кирген малдардын саны 46361 6 айдын ичинде. Кийинки 6 айдын ичинде дагы 46000 минимум болот да, туурабы? Ошондой эле жыйындын жүрүшүндө облус жетекчиси отурумга катышкандарды мамлекет тарабынан берилген ар бир тапшырманы аткаруу тартибин тыкыр кароого чакырды. Мындан сырткары район жетекчилерин жана айыл өкмөт башчыларынын ишине так жана жоопкерчиликтүү болууга чакырды. Эсенбек Сталбекулу, Жеңиш Абдылдаев, Бексултан Жолдошбеков, Нарын жаңылыктары. Акыркы 2 жыл ичинде жүздөгөн өндүрүш объектилери аткарылышкан функцияларына жараша жаңы техникалар менен толукталууда. Ишти мындай өңүтүү эмгек ыргагын алда канча ылдамдатып, бир кездердегидей узакка токтоп калуулар жок. Мына ушундай жагымдуулук өкүм сүргөн Нарын облусундагы электр тармактар түйүндөрүнүн бириндеги абал кийинки материалда айтылат.
Авария диспетчер Атамбеков. Алар канчанчы? 310-чу. Жыргалбек Атамбеков аталган ишканадагы ардагер кызматкерлердин бири. Анын мындай эмгектенип жатканына 40 жылдын жүзү болду. Өзү айтмакчы, закымда учкан убакыттын ушул аралыгында кесиптештери менен биргеликте эмнелерди гана баштарынан өткөрүшпөдү. Эгер кубаттуу союз мезгилинде тармактын телегейи тегиз болсо, анын тутумундагы 15 республика өктөмү катаал рынок экономикасына өткөнү өксүк көбөйгөн. Айлыкты бартер менен алган убактар болду, техника жетпейт, КСМ жетпейт, тетиктер жетпейт, көп кыйынчылыктар болду. Мына эми азыр мамлекетибиздин оңолгондугун туура жолго туруп, бекем бутуна туруп атканын белгиси ушул биздин мекемеден көрсө болот да. Мына жапжаңы техникалар келип атат, атайын жер касканы, атайын зым теректерди кое турган, зым кере турган, дегидеги бардык бригаданы ташый турган ыңгайлуу машиненин бар келе баштады. Жакында эле механикалык паркты толуктаган жаңы техникалардын бирин башкаруу айдоочулук тажрыйбасы мол Руслан Орозалиевке жүктөлгөн. Аны кубандырганы тигил же бул жумуштарды бүткөрүүдө мурдагыдай ашыкча убаракелчиликтердин жоктугу. Ага таандык манипулятор бир убакта эле бир нече иштерди жасаганга жөндөмдүү. Күйүүчү майды да көп талап кылбайт. Мурун эски зилмен иштечүбүз. Анын биз опора жеткилерде дагы техникалар керек болчу. Специально өзүнчө опоралар ташаганга. Ар муну менен жеңил болуп калды, өзүнө жүктөп өзү алып барып өзүбүз кое беребиз да, башка техника иштебей. Ушул техника келгенине жумуштарыбыз алдыга жылы баштады, буюрса жакшы. Мына ушундай техникалык толуктоолор Нарын облусундагы бардык электр тармактар ишканасында жүрүүдө. Аларда эмгектенишкен энергетиктердин билдирүүлөрүндө кайсыл иш болбосун, кыйла жеңил деп, айрым жумуштарга кол күчү көп талап кылынбай калды. Демек көбүн эсе кышкысын кайталануучу авариялык кырдаалдарды тез арада жөнгө салууда мурдагыдай маселе жаралбайт. Акыркы 23-24 жылдан бери жалпы 30 техникалдык, анын ичинде бригадалык машинелер бар. Атайын манипуляторлор келди, экскаваторлор келди. Бул эми биздин жумушубузду бир топ артат. Ар бир районго бирден манипулятор, бирден экскаватор бардыгына берилди. Бул биз үчүн аябай чоң жетишкендик. Негизинен Кытай жана Россия өндүрүшүнөн чыгарылган жогорудагыдай кубаттуу техникаларды сатып алууга Кыргызстан улуттук электр тармагы ачык акционердик коому бөлгөн ири сумма жумшалгандыгын белгилейли. Ошондой эле анын каржылык колдоолору менен жакын арада Нарын шаарында темир бетон жабдууларын чыгара турган жаңы цех пайдаланууга берилери күтүлүүдө. Улуттун оңгусун түзгөн тилибизди туура сактап, анын өнүгүшүнө салым кошконго ар бир жаран милдеттүү. Дал ушул эне тилди аздектеп, унутта калып бараткан сөздөрдү жандантып, соодасын шөкөттөп жарнамалаган Нарын шаарынын тургуну Гүлжамал Белек кызы өзүнө арбын кардар топтоп алган. Бул тууралуу кийинки сюжетте айтылат. Биз эт багытындагы ушундай бройлер толук эттерин өндүрөбүз. Ага кошумча союлган, ичи союлган форель балыгы жана бөдөнүн эти, жумурткалар да сатылат. Өз үйүндө өндүрүлгөн тоок этин нукура кыргызча баяндап жарнамага тартып жаткан Нарын шаарынын тургуну Гүлжамал Белек кызы. Калаанын базарында чакан күркөдө тоок, балык этин жана жумуртка сатат. Гүлжамал социалдык тармактарда кыргыздын унутта калып бара жаткан сөздөрүн пайдаланып жарнамалагандыктан аны нарындыктар баары таанып, кардарлары көбөйгөн. Соодада эми сөзсүз түрдө жарнама керек экен. Анан ансыз дагы азыркы замандын талабына жараша иш табылып өткөн. Биздин тоогубуз Балапан деп жаңы таңгакта деп жарнамалап баштагандан кийин көпчүлүк тааныштарым күлдү да, аны сен кыргызча сүйлөп турбайсыңбы, таңгак деген сөз сүйлөнбөйт да, таңгак деген эмне деп, анан ошондо бир эмнеге сүйлөбөш керек, өзүбүздүн тилибиз болгондон кийин мен билип аткандан кийин башкалар эле билет да деп ошондон баштап сүйлөп кыргызча нукура сөздөр колдонуп башталган. Гүлжамал айым кесиби боюнча башталгыч класстын мугалими. Апасы тарыхчы болгондуктан кичинесинен сөз көп айтып үйрөтүп өскөн. Бош убактысы боло калганда китеп колунан түшпөйт. Өзүм ошо кичинекей балдар менен иштешкенди жакшы көрчүмүн. Жомокторду көп окучумун. Ошо балдарга үчүн жомокто сөзсүз түрдө кыргыздын көптөгөн сөздөрү бар. Жакшы айтылган. Ушул аң сезимге сиңип кала берет экен, баары бир сүйлөп. Өзүбүздүн да тилибизди сүйлөшүбүз керек. Кыргыз тилди биз сүйлөсөк ким сүйлөйт?
Nukura kırgız tili menen mına ушундай жарнаманын жаңы ыкмасын жаратып, кардар көбөйтүп жаткан соодагер жарнама кыска жана түшүнүктүү болсо эл кызыгат дейт. Ошондой эле ар бир сатка чыккан буюмдун жарнамасы мазмунуна бап келип, улуу муун менен жаштар так түшүнгөндөй жазалыш керектигин айтат. Биз жакында эле жолдошум экөөбүз Алматыга барып, ошол жерден бир жакшы өзүбүзгө патриоттук сезимдерди ойготуп келдик. Ал жерден биз чоң соода борбор түйүнүнө кирип, ошол жерден бир нерсе алышыбыз керек болуп, барып жолдошум ушу кыргызча түшүнбөйт болуш керек деп аларга орусча сүйлөп баштады. Орусча сүйлөп баштаганда эле алардын соодагерлери ушу бизди карап да койгон жок. Эмне орусча сүйлөп атат дегендей да түшүндүк да, анан биз өзүбүздүн кыргызча эле сүйлөсөк, анан бизге келип учурашып, өзүнүн сатуу нерселерин бизге айтып баштады да, бул ушундай деп казак тилинде. Анан ал жерде ушу орусча эч ким сүйлөбөйт экен. Баары тең казакча сүйлөйт экен. Ошондо түшүндүк, ушу кыргыз тили менен эле биз улут экенбиз деп. Мына ушундай өз тилибиздин өнүгүшүнө жана унутулбай уланышына салым кошуп жаткан Гүлжамал айым ар бир кыргыз жараны, кайсы гана кесиптин ээси болбосун, эне тилин аздектеп, ыйык сактап, аны кийинки муун урпактарга татыктуу өткөрүп бериши керектигин баса белгилейт. Норз Аблаев, Нарын жаңылыктары. Соңкөл жайлоосунун күн чыгыш түштүк тарабында Манастын таш тулгасы деп аталган аймак бар. Дал ушул жерде аралыгы 5-6 метрден болуп таш менен тизилген 9 таш тулгалар орун алган. Алардын түндүк батыш тарабында бийиктиги 1,5-2 метр келген сомдолуп жасалгандай болгон 2 таш орнотулган. Буларды жергиликтүү чабандар эл оозунда айтылып калган окуяларга таянып, Манастын таш тулгалары, ат мамалары деп аташат. Мындан улам чын эле Манас бабабыз Соңкөлдү жайлаганбы, адам көтөрө албаган таштар кантип ал жерлерде жайгашып калды? Ошол суроолордун жандырмагына ошол аймакта болгон кабарчыбыз кызыгып көргөн. Айтылуу Соңкөл жайлоосунун күн чыгыш түштүк тарабында мына ушундай Манас атабыздын таш тулгалары деп аталган эл оозунда кеп болгон таш тулгалар жайгашкан. Ушундай көлөмдөгү таштар жергиликтүү тургундардын айтымына караганда ушул тегеректе дагы, жогору тарабында да, төмөн тарабында да эч бир жерде жок экен. Ушул аймакты жайлаган малчы Темирбек Касымов бала күнүндө эле таштардын жарымы жерге батып, таш тулгалар ушундай турушунда эле сакталып келе жатканын айтат. Аталган таш тулгалардын жалпы саны 9 болуп, 7 жогору жагында, 2 бир аз бөлүнүп төмөнүрөөк тарабында жайгашкан. Буларды көргөнү ар бери өткөн эс алуучулар көп келгендиктен, алар калтырып кеткен таштандылардан жергиликтүү малчылар арылтып тазалап турушат. Бара келсибизден анан ушул таш тулгага келип ойноп, чабандар тасалап уборка кылып турабыз бул жерде. Тети мамуларын болсо ушул жерде чабандар коюшкан, чогулуп келип. Бул канча кылымдан бери турат. Эки жакка өтүп кеткендер келип көрүшүп, Куран окуп кетип турушат сыйынып. Бул таш тулгалардын түндүк батыш тарабында бийиктиги 1,5-2 метр келген, сомдоп жасалгандай болгон 2 узун таш орнотулган. Буларды Темирбек ата Манас атабыздын ак кубасын байлаган ат мамалары болгон деп өзүнүн бала чактагы уккан маалыматтарына таянып кабарлады. Бирок биздин байкашыбызча алар ат мамага эмес, көбүрөөк балбал таштарга окшойт. Бул тети тулганын арасында болчу бул мама. Ошол жерде орноп турчу. Анан бияка эмнеге болду? Анан бияка сүйрөтүп келип анан талкалашыптыр. Ошондон жулуп келип анан бияка алып келип талкалашыптыр. Ошол эле таш тулгалардын түндүк тарабында бир нече майда дөңсөлөр бар. Буларды ага жакын аймакта жайлаган жергиликтүү малчылар эски көрүстөндөр экенин билдиришти. Таң калыштуусу бул көрүстөндө таш тулгалардын 5-6 метр алысыраак жерде жайгашкан. Кыргыздар эч качан мүрзөлөрдүн жанына очок асып, от жагып, эт бышырган эмес. Мындан улам эл оозунда Манастын таш тулгасы деп айтылып калган тулгалардын орду дагы көрүстөн болгонбу деген жоромолойго түртөт экен. Эми муну атайын этнографтар, изилдөөчүлөр өзүн баасын берер, бирок таш үйүлгөн жерлерде эгерде таш тулгадан кийин да көрүстөндөрдүн орду болсо, кийинки көрүстөндөр да болушу мүмкүн. Манас атанын күмбөзүнүн тегерегинде дагы таласта көптөгөн көрүстөндөр бар жергиликтүү элдердин. Кароол чокунун тегерегинде да көрүстөндөр бар. Эмне үчүн андай дегенде, Манаска байланышкан ыйык жерлердин баардыгында кыргыз ырым-жырымында өзүнүн ишениминде аларга катарлас жазсын, ыйык жерде болсун деп ошондой жерлерге кийинки доорлордо дагы сөөк жашырышкан.
Кандай болгон күндө дагы бул жагдай археологиялык казуулар менен коштолгон, көп илимий иликтөөнү талап кылган өзүнчө чоң маселе экенине көзүбүз жетти. Буга байланыштуу жогорку окуу жайларында эмгектенген белгилүү тарыхчыларга уюлдук телефон аркылуу байланышка чыгып, маалымат алалы деген аракетибизден майнап чыкпады. Баары камера алдында сүйлөп берүүдөн баш тартышты. Бирок бул аракетибизди токтотпай, археолог окумуштуулар менен байланышып, бул темага кийинчерээк кененирээк кайрылабыз деген оюбуз бар. Максат Абдыракунов, Жеңиш Абдылдаев, Нарын жаңылыктары. Ушуну менен Нарын жаңылыктар маалымат программасынын жума күнкү чыгарылышы соңуна чыгат. Алдыдагы эс алуу күндөрүңүздөр көңүлдүү өтсүн. Саламатта калыңыздар.